Атанын кызы эле. Ата Жаныш өз чарбасын түптөп, талыкпай эмгектенген үй бүлөсүнө тирек, ишеним болуп. Жер калым үмүтүм таптаттуу бал жаным кечинеге жалган. Жумагүл орто жашаган, бирок мээрими бай үй бүлөнүн бир мүчөсү эле. Алты кыз бир тууганды. Озан ойногон кыргыз жаны төрөлгөндө озанган Манас менен айтып кирдим ордого салам менен. Салам айтам Бакайдай акылманга, салам айтам Каникейдей ооздарга, салам айтам Айчүрөктөй аккууларга, салам айтам Манастай кабыланга. Абалдан келет айтылып нукура кыргыз журтунда. Ассалому алейкум, салам жолдойм баарыңа. Учурашуу илгертен кыргыздын ыйык парзы да.